Президент мамлекеттик иш сапары менен Монголиянын Эрденет шаарына барды. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 10 июлда Монголияга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында Эрденет шаарындагы Эрденет заводу мамлекеттик ишканасына барды. Заводко барганда кыргыз делегациясы заводдун техникалык технологиялык кайра өзгөрүүлөрүн, тактап айтканда Монголиянын Эрденет кенинин рудасынан жезди алып чыгаруу боюнча алдыңкы технологияларды колдонуудагы тажрыйбасы менен таанышты. Мамлекет башчысы токен жана геологиялык багыттар боюнча адистерди даярдоо жана квалификациясын жогорулатуу, геология жана токен тармагынын ар кыл актуалдуу жана келечектүү багыттары боюнча биргелешкен илимий изилдөөлөр жана алмашуу жаатында кызматташууга кызыктар экенин билдирди. Баткенде кыргыз-тажик чек арасы боюнча жумушчу топтор жолукту. 2023 жылдын 3 июлунан 9 июлуна чейинки кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча кезектеги жолугушуусу Баткен шаарында болуп өттү. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматынан билдиришкендей, жолугушуунун жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду. Жолугушу достуктун жана өз ара түшүнүүнүн кырдаалында өттү деп билдирет ведомстводон. Жумушчу топтордун кийинки жолугушуусу Тажикстандын аймагында болоору пландалууда. Өзбекстанда өткөн президенттик шайлоодо Шавкат Мирзиёев 87,5 добуш алып жеңишке жетти. Өзбекстанда конституциялык реформалардан кийин мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо жарыяланган. Эскерте кетсек, 30-апрелде Өзбекстанда жаңы конституцияны кабыл алуу боюнча референдум болуп өткөн. Референдумда кабыл алынган жаңы баш мыйзам боюнча президенттик мөөнөт 5 жылдан 7 жылга узартылат. Анда бир эле адам 2 жолу президент болуп шайлана алат. 9 июлда шайлоо өтүп, ага 4 талапкер катышты. Өлкө башчы Садыр Жапаров Шавкат Мирзиёевти болуп өткөн президенттик шайлоодогу ишенимдүү жеңиш менен дагы бир жолу жылуу куттуктап, анын жеңиши боордош өзбек элинин ишениминин маанилүү көрсөткүчү экенин билдирди. Баткен районунда курал менен этиятсыз мамиле кылуунун кесепетинен аскер кызматкери каза болду. Бул тууралуу Кабар маалымат агенттиги билдирет. Каза болгон адам Лейлек районунун Мурас айылында жайгашкан 35-524 аскер бөлүгүндө контракттык келишимдин негизинде кызмат өтөгөн. Ал күнүмдүк кийимчен кызмат өтөп жүрүп каза болгон. Коргоо министрлиги окуянын себептери иликтенип жатканын белгиледи. Бул факты боюнча кызматтык иликтөө дайындалды. Эл аралык банги синдикатынын активдүү мүчөсү 6 кг мефедрон менен кармалды. Ички иштер министрлигинин бангизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы тарабынан Кыргыз Республикасынын аймагына ири өлчөмдөгү психотроптук заттардын ташылып келүүсүнө жана сатылышына бөгөт коюу боюнча атайын операция жүргүзүлгөн. Ыкчам тергөө иш-чараларын жүргүзүү учурунда Чүй облусунун Аламүдүн районунун аймагында эл аралык банги синдикатынын активдүү мүчөсү 2001 жылы туулган ЦИ аттуу жаранга таандык Subaru Forester үлгүсүндөгү унаа тинтүүгө алынган. Тинтүү учурунда унаанын арткы отургучунун астындагы жашыруун жайдан болжол менен салмагы 6 кг 111 граммды түзгөн 24 даана таңгактагы ак түстөгү кристалдык зат табылган. Экспертизанын жыйынтыгында жогоруда алынган заттар мефедрон психотроптук зат экени аныкталган. Бул факты боюнча Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы тарабынан кылмыш иши козголуп, бул кылмышка тиешеси бар башка жарандарды аныктоо боюнча кошумча атайын иликтөө иш-чаралары жана акчам издөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Ошто тамактануучу жайлардын биринде газ баллон жарылып, бир адам каза болду. 9 июлда Ош шаарында Мамыров көчөсүндөгү тамактануучу жайлардын биринде газ баллон жарылып, бир адам каза тапты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда кырсык саат 16:00 чамасында катталган. Кырсыктын кесепетинен 1987 жылы туулган Ш.Н. аттуу 36 жаштагы жаран набыт болгон. Милиция күөлөрдү суракка алып, тиешелүү экспертизалар дайындалды, учурда кырсыктын келип чыгуу себеби иликтенип жатат. Президент мамлекеттик цирктин имаратына капиталдык оңдоп түзөө иштерин жүргүзүүнү тапшырды. 7 июлда президент Садыр Жапаров күтүүсүздөн Борбор калаадагы мамлекеттик циркке келип абалын текшерди. Ал имараттын абалына, кызматкерлердин иштөө шарттарына баа берип, иш сапардын алкагында имаратты капиталдык реконструкциялоого буйрук бергенин президенттин басма сөз кызматы билдирди. Буга чейин Абубакир Изибаев атындагы мамлекеттик цирктин абалы начарлап кеткени, мамлекеттен акча бөлүнбөгөндүгү тууралуу сөздөр болуп, социалдык баракчаларда коомчулуктун кызуу талкуусун жараткан. Биздин көз карандысыз каналга катталып, ыкчам жана объективдүү маалыматтарды алыңыз. Арча медиа сөз эркиндигине катталыңыз.